Алкоо Осмонов, дүкөн, дүкөн тайы, бучук мурун, үч тушар кыз, бир күндө 100 жыгылып, 100 басар кыз. Аз ыйлайт, борс борс күлөт, көп да күлбөйт, кемпирден 99у таза сүйлөйт. Кыргызда ачыртканбай кымыз ичет, кучактап уктап калат бир жүлүгет. Ар убак абалары ырдап кой дейт, дүкөн тай көздү жумуп ырдап кетет. Сагындым, атекем келсе экен дейт, ал жеңип тилегимди берсе экен дейт. Карылар мунукканда жым болушат, көзүнөн жаш чууртуп бурчак бурчак. Анткени 3 жыл болду кабар келген, палан күн палан жерде өлдү деген. Эл үчүн каза таап жоогунан дүкөндүн атакеси кайтпай калган. Бирок да баардык айыл жакшы көрөт дүкөндүн эркелетчү атасы көп. Мен Турдалиева Дия Сооронбай Дусиев. Алакан. Балам мында төшөгүнөн турду бар, мойнумдан кучактады былжырап. Алаканым өптүм дагы баламдын, тез согуш эстеп турдум тунжурап. Тамам эле ынак досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыр жактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Тамак айтты: «Кайда жүрдүң, Жолотан?» Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан. Тамак оюп, кагаз бетин жапты да, улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп, Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип, баары жол сүрүп, түкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байрану, бул эмне шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Баланы биз аң таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласа. Наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн, боз топурак бурк этти коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатып, бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе, көз алдыма көрүнөт ошондогу алаканы баланын.